Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга бүгүн ушул ак боз ат чыгат. Жашы 5 азыйда экен. Азыр эмнеси бар, эмне жок экен, ээсинен маалыматты алып берели. Кайтара бериң атты, бир эки ары бери бастырып, эмне өнөрү бар. Негизи мага айтылган маалымат боюнча, достор, командада чабылган ат экен. Өмүшкө ушундай токтоңчу, аттын өнөрлөрү боюнча бир айтып коюңчу. Ат 5-ке чабылган экен. Таластан. Таластан келген, бул теги. Айта бер. Бирөөлөрдүн алдым, улагына чалып көрүп алыша берсин ат деди. Бул командада кайсы кызматты аткарат экен, кайсы жеринде ойнойт? Ортого түшкөн деди. А, ортодо ойнойт экен. Базарда эми бир эки текшерип көрдүк, тозуп атыр аттар. Негизи чабып көрүп алат, кандай болгон учурда да. Бастырыңчы, достор. Ат мына командада ойногон ат экен, ортодо оюн көрсөтөт экен, достор. Жашы 5 азы. Азыр акчасы аларды да сурап берем. Кайтара бериң. Азыр жол бир аз тайгалак, тоң экен, достор, чаппай эле коелу. Могу жерде тайып айып кетпесин. Дагы ден соолугун көрөйлүчү, буттарын бир карайлычы. Буттары тазабы? Тартада бирок төбөлөнгөн жери бар да, туяктын алдында. Ылдый жактары эч нерсе болбойт негизи, таза, шишиген жерлер жок. Шишиги жок. Боолар жок бутта. 5 азы. Бунун боюн өлчөбүзбү, өлчөбөбүзбү? Бунун жанагы, айтыңчы, акчасы канча болот? 120 000? Кичине кеми бар. Мына, достор, акчасын деле мисалы жөндү коюп берди ойлойм. 120 000 экен, кемин кылып берем дейт. Ат 5 азы экен, командада ортого ойной берет экен, достор. Таластан келген экен, келген жагын да айтып коеюн. Бул талаа иштери жокпу жылкыда? Жок, андайлар жок, бирок характер өтө жоош. Характер бирок өтө жоош. Кызмат, не кызмат, не иштери бар экенин билбейсиз, ал талаа иштери боюнча. Мына, достор, баазы деле арзан коюлду. Командада ойногон ат экен, достор. Айылдык райондо ушундай ат издегендер болсо, ортого ушундай атты көрөсүңөр, достор. Акчасы дагы арзан айтылды. Номерлерди калтырабыз. Турган жери Аксы. Кандай эмесе, достор, байланышка чыга бересиңер.